Assalamu alaikum ардактуу Ош YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандас балбандар. Биз бүгүн Баткенден салам айтабыз. Тактап айтканда Баткен облусунун мына Бужум айылында турабыз. Баткендин центрине жакын. Баткенден мына бир өспүрүм менен бир ат сатылат экен. Сиздерге маалымат жеткирип бөлүшүп өткөнү келдик. Биринчи номердеги мына кара кашка өспүрүмдү байкаңыздар. Жақса ээси менен байланышыңыздар. Мурат ака маалыматты берет. Чекчейге мындай корс жакшы өспүрүм чыкмакчы. Мурат ака, ассаламу алейкум. Өспүрүм менен ат сатууга койдуңуз. Бул жаман ойноктогон корсураак жылкы окшойт, а? Бул эми өспүрүм деп калдык. Жашынан маалыматты берип баштайлы эми көрүүчүлөр. Кабакты көрүп турасыздар жана көкүрөк туяктары. Казыктар таза? Казыктар таза. Туяктары таза. Туяктар таза. Жаш канча дейм бул кара кашкан? 2 жаш болду. 2 жаш. Бой өлчөндүбү? Бой 1.60. Бой 1.60. Пародасы кандай болду эми мунун Мурат ака? Бул парода ошо Абакандан келгенде алган. Абакандан деп алынган. Алынган. Азабы ошондо миниле элекпи? Бул жайында шу 2 жол минди, ошол менен кол бошобой минбей калды. Така көрө эле экен, а? Колдун туяктарын тегиздеп кесип койгонбуз. Бирок мына така кагыл элек. Жок, такасы жок. Буну эми тарбия керек экен да буга? Тарбиялап, аттылуу болсо жакшы болот. Кличка койдуңуз, койбодуңузбу? Кличкасыны Спартак. Спартак. Наракка секейин бастырсаңыз эми буга жакын барыштан дагы эме айтам. Наркы алдыны көрүңүздөр. Өспүрүмдүн өртү десек дагы болот экен туугандар. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Ойногонуну. Жөн жүрбөйт экен да, бул толук ойнойт экен, а? Жебичи эми териде турат, мындай айтпасак дагы. Самый главный эмелери жок болсо Абакан деп алынган. Абакан деп Абакандан келген да бул. Спартак деп өзүңүз койдуңуз. Орталыкларында көрүп турасыздар. Эми тарбияны бериш керек экен жаныбар. Эми бул Абакандан келген канчасында канчага чыкты дедиңиз жашын? 1-майда 2-ге чыкты. 1-майда. Жазга майда ошондо 3-кө чыкмап иште. Азыр кунан экен да? Кунан экен болуп. Көрүңүздөр туугандар, баа бериңиздер, жакса байланышасыздар. Бастырыңчы, бастарында көрүүчүлөр менен бир байкайлы. Ойноктогон өспүрүм экен. Токтотуң эми муну жакын эме кылып, камераны да жакын апара албай атам. Мына көрүңүздөр, абактарына мына көкүрөк 4 туяк экен, 5 кашка да болуп кетет экен. Эми бул кунанга Спартакка баасын канча коесуз? Спартактын баасын 3,5 миң деп койдук. 3,5 миң доллар. Сүйлөшүүлөр болот буйруса. Мынакей туугандар. 3,5 миң деп баасы айтылды. Андыктан экранга номерлер да жазып калтырды. Муну менен кошулуп не чыгат дедиңиз? Ат чыгат, улактын аты чыгат. Улактын аты чыгат. Биринчи номерде ушул болду. Мынакей туугандар. Бизден алыстабаңыздар. Лайк басып бөлүшүп коюңуздар. Бизден алыстабаңыздар. Мына экинчи номердеги тор ат дагы чыгып калды. Тор аттын эми маалыматына чогуу болобуз. Атты байкаңыздар. Экинчи номердеги кара туяк, кара жал тор ат чыгат экен. Аттын пародасы кандай, жашы кандай, маалыматына чогуу болобуз. Мурат акеге суроолорду берип, сиздер менен чогуу болобуз. Жоон жолпусунан келген мындай башка убактуу ат көрүнөт. Мурат аке, эми бул канча жаштагы ат болду? Бунун жашы 7 жаш. 7 жаш. Кыргыз жылкысы элеби? Кыргыздыкы Карабайыр, накта Карабайыр. Карабайыр. Күчтүүсү. Карабайырдын күчтүүсү дең. Токтотуңчу, мында башка баган тартып алайлы. Какпаш нерсе экен, жаныбар. 7 жаш. Казыктар таза? Казыктар таза, ден соолугу таза. Туяктарыны, мындай кучумуна, сынını көрүңүздөр. Бою канча чыгып калат? Бою 1.60. Местный Баткендин аты эми бул? Местный.
Аттын бою канча чыгат эми? 60'a жақын. 1.60га жакын. Тегереги. Тегерек ооба. Ошондой бастырыңчы мына аркаларында мына чатка аяктарыны, аттын бычымыны, сынын көрүңүздөр. Ат эми баткенде улакта чабылдыбы бул? Улакта чабылып жүрөт. Улакта чабылып жүрөт. Жооп. Улагына жооп. Жооп, каласа жооп. Аттын ондай басыштары да бир башкача экен, мына көкүрөктөрү. Басканда көкүрөктөрүн жама мындай ачып басат экен. Кабактарына көрүп турасыздар. Кандай жыйындарга салынып чабылды? Бул бизде така улак болот. 100-100 болот ошол улактарда чабылып жүргөн ат. Ошол улактарда чабылып жүргөн. Кирип чыгыш кандай эми атка? Уруштары, качышы. Жооп бересиз буюрса, ден соолугуна. Адам тээп тиштебейби, адам ылгабайт, а? Өнөрлөрү жок. Жаман өнөрү жок. Жок уж. Азырда минип жүрөп үйүргө коюлбадыбы? Үйгө коюлган. Үйүргө дагы коюлган. Үйүрү дагы бар. Бек көлөк болуп калат экен мындай бурунчу. Универсал ат экен да, үйүргө улакка кете берсе. Азыр минилип жүрөт. Буроолору да бир башкача мындай полбон ат көрүнөт. Кличка коюлган эмес батка. Кличка коюлган. Байтору. Байтору. Байтору экен туугандар, кайман аты. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Эми мындай ким кызыгы алам деген адам келип чабып көрө берет атты. Баткен кыйла эле ысык экен. Ат жакса аттын үстүндө акчаны санай берет. Токтотуңчу эми атты мында алдында баасына токтолойлучу. Эми аттын баасы канча коесуз, Мурат ака мунун? Аттын баасын элдин чөнтөгүнө карап эле $3000 койдук. $3000. Кудай кааласа кеми сүйлөшүүлөр болот, доставкалар дегенде, э? Эми номерлериңизди айтып өтсөңүз. 0771 плюс 996 771 менен 27 67 27. 27 67 27 номери менен байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Лайк басып бөлүшүп коюуну унутпаңыздар туугандар.